Ассалому алейкум, ардактуу катталуучулар, Нур KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана YouTube көрүүчүлөр. Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар. 13-8 ай 2022 жыл, Москва убактысы боюнча саат 1 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар. Срочно Hyundai Porter автоунаасы сатыкка коюлду. Атасыны операция кылдырыш керек экен, туугандар. Ошон үчүн срочно сатылып атат. 330 000 плюс торг болот. Учурда доставкада иштеп жүрөт. 2008, 2.5 простой мотор, документи таза, баасы боюнча 330 000 плюс торг болот. Анча мынча жасачу жерлерге түшүп берем деп атат. Алдыңкы эки амортизатору кыйчылдап калыптыр. Анан сол жак эшик менен алдыңкы бамперинде аз маз кемчиликтери бар. Анын баарын силерге көрсөтүп коеюн. Бисмилля рахмани рахим. Бизге ийгилик каалап коюңуздар, каналга катталып коюңуздар, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Мына алдыңкы эшик и бамперасы, баллондору жакшы экен, протектор өтө бодрый экен. Ички салону боюнча айнек көтөргүчтөрү полностью иштейт, эки жагы тең. Мындай ички салонунун көрүнүшү. 330 000 плюс торг, туугандар. Мотору, коробкасы, мосу аябай жакшы абалда дейт, технический өтө абалы жакшы дейт. Бир гана ошол кузов жакта эшик менен бампер, анан алдыңкы эки амортизатору, туугандар. Будканын абалы дагы орто, асты жактары чирип кетиптир. Эми акчасына жараша брызговиктер, подкрыльниктер ордунда, көрүп турасыздар. Срочно сатылып атат, туугандар. Ким издеп жүргөн болсо, реальный баа 330 000 плюс торг. Өзү 370 иштеп келген экен. 370 бир аз кымбатыраак болуп калат, буга кичине ылдыйлатайлы деп 330 койдук. Буюрса, торг менен, туугандар, дагы аз маз түшүп берет. Көрүңүздөр, кимдин көңүлүгө туура келген болсо, ылдыйда видеонун темасында номери болот, ошол номер аркылуу кайрыласыздар, туугандар. Анан документини желательно өткөзүп алыш керек дейт. Электрический велосипед, документини сразу оформить этип өткөзүп аласыздар, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.